Бул мелдеш 20-22 апрелде Стамбул шаарында, Түркия мамлекети Стамбул шаарында болуп өттү. Бул 9-чу дүйнөлүк карате боюнча чемпионат болду. Бул каратеде стиль нээси менен болгондо ошо 6-7 жаштан баштап 60 жашка чейинки курактагылар мелдеш болот. Ал эми могу кесипкөй профессионалдар, алар 18 жаштан жогоркулар, алар өзүнүн салмагы менен түшөт дагы. Ал эми 45 жаш, 37 жаштан жогоркулар уже алар жашына карап мелдешке катышат. Мынакей бул өзүңүздөр көрүп отурсуздар, бул мелдеште Кыргызстандан барган 6 команда, 6 ушул курама команданын мүчөлөрү ийгиликтүү кайтышты. Мына айтсак, 6-7 жаштагылар арасында 25 килограмм весин салмакта ошо Рысбеков Арына алтын медалды багындырды. Бул кыргыз эл үчүн эле, ошол эле биз үчүн дагы бир чоң сыйлык болду. Биз абдан кубанып, мынакей көп жылдан бери мындай Кыргызстандын атынан мындай ийгиликтер боло эле. Мынакей биз азыр биринчи ушул именно ушул жаш балдардын арасында ийгилик жаратып, бизди да кубандырып отурат. Экинчи, ошондой эле күмүш медалга Ормон Нурланбек ал дагы ийгилик жаратып, күмүш медалдын ээси болду. Андан кийин Абжалил Атай 74 килограммда, 55-60 жаштагылар арасында Рысбек Нурдолов, мен өзүм да катышып, ошол коло медалдын ээси болдум. Андан кийин Абжалил Атай, Матсаков, Бактыбек, Дүйшөнкулов Нуркамил дагы булар дагы өзүнүн салмагындагылар менен мушташып, ошол ийгилик жаратып, ошол 3-чү месторлорду алышты. Эң жаштардан өзү эле барып, бул мелдештин эң мындан нези карате олимпиадада киргенден кийин дагы ушул спортко болгон кызыгуулар да көйдү дагы. Мынакей жерде көрүп турсуздар, өзү Шатакан деген түрү болгону менен олимпиадага БКФ деген түрү кирген, ошонун эрежеси менен да мушташ болуп, ошол Рысбеков Арына ошол эреже менен да мушташып 2-чи орунга багындырды. Биринчи, экинчи орунду ошол 2 менен эмне кылышып, ошолго жетишти. Барыш үчүн бул бардык эле мелдештин алдында ошол ягылар нелерде тандоо түрлөр өтөт. Анан эми биз Кыргызстанда мүмкүнчүлүгүнө карап, ошондо дагы билебиз, ушул ийгилик жарата турган, ошолорго аракет кылып, ошолорду атап Жеңил областан азыр мынакей Чатпал, Жалал-Абад областында Чатпал, азыр ошо Бишкекте калды. Мына Баткенди, Матсаков деген ал Баткенди. Дагы элден балдар Ош шаарынын өзүнөн балдар, биз эми Ош шаарында жашаган, как Оштун өкүлү катары не кылгандай ошо турамагы бар. Анан көп калоочулар болду, көлдүктөр деле бар эле, чото акыркы мезгилде мындай не кылып коюшту да, барабайбыз деп. Мына шаарда дагы бир жакшы Азияга азыр камданып, ошого жолдомо алган дагы студенттер, спортсмендер бар эле, алар дагы барып катышып, кичине тажрыйба жогорулуп атабыз деп эле бир мүмкүнчүлүк болбоду. Барып командага кошулуп, биз уже заявкаларды берип, билеттерди кылган күнү, анан акыркы эмнеде эмне кылып коюшту да, бара албайбыз деп коюшту да. Ошо биз эми өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстанда биринчиден ошол шыгына карап, экинчиден мүмкүнчүлүгүнө карап алып кетебиз да. Азыр эмесе канча мынакей мындан да жакшы ийгиликтер жаратылган спортчуларыбыз бар. Негиз бир шылтоолор менен шарттары болуп, негиз болуп калып атат да. Ошого карабастан мынакей мен азыр ушу барып келгенибиз да бар, ийгилик жаратканыбыз биз үчүн чоң сыймык. Мынакей өзүңүздөр көрдүңүздөр, мына значит 36 мамлекет болсо, биз 18 алдык, кээ бир мамлекеттер бар, медаль алып калган. Алардын саны боюнча биз 18-чи орунду алдык. Значит, мен ойлойм, значит башкалар барып, ошол чоң команда менен барса дагы алар 1-2 медаль алып, бизден артта калып калды. Мен номер 3-чү гимназия мектебинин
мектебинде окуучусу биринчи Б классында окуйм. Мен ушу медалды Румыния менен Түркия кыз менен анан кийин ошо Румыния менен кыз менен бушташып биринчи орунду алдым. Экинчи орунду Азербайжан кыз менен бушташып экинчи орунга жетти. Албетте кызыгам. Мен 5 жашыман бери 7 жашыма чейин ушу каратеге катышып баштайм. Башка Түркиядан кийин дагы Россия ошо бардык жактарга катышкым келет. Ага чейин мен Бишкек, Ысык Көл, Кыргызстандарға барып келгем.